Ассалому алейкум, урматтуу замандаштарым, мекендештерим, кесиптештерим, сапарлаштарым! Эки түрдүү көз тозоготун көрбөйт дейт. Биринчиси — туура эмес иш кылып, айып кылып, күнөө кылып, тобо кылып ыйлаган көз. Экинчиси — элим, жерим аман болсун, бейпил болсун, тынч болсун деп мекен четинде, жоонун бетинде уктабай чыккан көз. Азыр бир кесиптешибиз айтты кечээ кимдин майрамы болгонун. Милициянын майрамы болду. Милицияга эмне деген гана аттарды койбойбуз, сыйлабайбыз, урматтабайбыз. Бирок мамлекеттүүлүктүн тиреги бул ошол органдар. Биз уктап атканда алар уктабайт, биз эс алып атканда алар жамгырдын алдында, туманда, карда турушат. Конок келеби, протокол боюнча, чет өлкөдөн бир президент келеби, майрам болобу, биз жыргап атканда алар үй бүлөсүн көрбөй, күн түн дебей жашап жүрөт. Бирок чындыгында, азыр ачыгын айтайын, айлыгы аз, үйү, квартирасы жоктор толтура, бала бакырасы менен тияктан бияктан куугунтук жеп, бияктан чыгып кет, тиякта жаша деп жүргөн милиционерлер абдан көп. Колдон келсе, ошолорго жардам берели, чындап эле жардам берели. Мен Америкада деле окудум, Туркияда деле окудум, Японияда окудум. Аларда ушунчалык жакшы кам көрүлгөн, өздөрүнүн милицияларын, өздөрүнүн аскер кызматтарын абдан сыйлайт. Кудай бетин нары кылсын, эртеге бүрсү күнү андай болбосун. Чек арада бир окуялар болуп кетсе дагы, биринчи төшүн тосуп бара турган ошолор. Ошон үчүн майрамыңыздар менен куттуктайм. Экинчиси, бүгүн маданият күнү. Эми маданият күнү деп куттуктап коюш оп оңой нерсе. Жылына бирден куттуктап коюп, башка эчтеке кылбаган эң жаман ошол. Ошон үчүн жашаганың эмес, жасаганың маанилүү дейт. Кыргызстанда бир 700-800дөй клуб бар. Эң ыйлай турган акыбалда ошолор азыр. Көчөйүн деп калган, ичине кирсең, күңүрт, эски, паңжыттанып кеткен. Бирок жанында ресторандар, кафелер, жеке ишканалар жаркырап турат. Экинчиси, эң ыйлай турган акыбалдагы бул китепканалар. Китепкана толмой сайын түрмөлөрдөгү адамдар көбөйө берет, ооруканалардагы адамдар көбөйө берет, кылмыш көбөйө берет. Ошон үчүн Бразилияда ушундай тажрыйба бар: эгерде түрмөгө камалса, канчалык китепти көп окуса, ошончолук анын мөөнөтүн кыскартып берет экен. Үчүнчүсү, музейлердин акыбалын караңыз. Кечээ, жакында мен Уфага барып келгенмин. Аларда заманбап, азыркы замандагы Казанды чагылдырган мыкты мыкты проекциялар менен музейлер уюштурулуп атат. А биздин тарых музейибизди, искусство музейин караңыздар. Жер жерлердеги этно музейлерди мен айтпай эле коеюн, бул өзүнчө бир маселе. Андан тышкары, цирктин абалын караңыздар. Казактар келди, алардын деңгээли укмуш экен, анткени акчаны алар аябайт экен. А биздин циркке барсаң, чыкканча шашасың. Жок эле дегенде, өткөн жылы бир 200 миллиондон ашык акча керек эле, азыр инфляция болуп, 400 миллиондой акча керек болуп калыптыр. Муну да карап көрөлү. Биз эмне үчүн онлайн мектептерди уюштуралы деп атабыз? Анткени чет өлкөдө кыргыздар абдан көп, балдар ушул жака кетип атат. Биз акчаларына кызыгып атабыз, жөнөткөн акчаларына. Акчалары бүгүн эртең кереги тиет, бирок балдары кыргызча сүйлөбөй калса, кыргыз маданиятын билбей калса, бул маданий геноцид болот. Ошон үчүн онлайн мектептерди уюштуруп, кыргыз тилин, кыргыз маданиятын аларга окуталы дегенибиздин себеби ушул. Чет өлкөдө кыргыз диаспоралар бар. Кечээ Өзбекстанга барып келдим. 41дей мектеби бар экен, кыргыз мектептери, бирок кыргыз китептери жетишпей атыптыр. Ошолордун камын көрө турган ким? Бизбиз. Бирок мен айта турган азыр такыр башка. Маданият десе эле, биз опера, балет, театр, кинону түшүнүп калдык. Маданият деген эмне? Биринчи кезекте иштин тазалыгы, чөйрөнүн тазалыгы, кийимдин тазалыгы, ниеттин, пейилдин тазалыгы. Ошон үчүн кыргыз айтат: «Ичиңди оңдо, сыртыңды жөндө», — дейт. Ичиңди оңдосоң, сыртың өзү эле оңолот. Акыретиңди оңдосоң, бул дүйнөң өзү эле оңолот. Жараткан менен мамилеңди оңдо, адам менен мамилең өзү эле оңолот. Мен бирдекени айтайын: акыры баардыгыбыз өлөбүз. Туугандарыбыз, досторубуз ашып барса, көргө чейин узатып барат. Тапкан дүйнөбүз башка бирөөнүкү, бөлүп кетишет мураскорлор. Биз менен амалыбыз кетет, кылгандарыбыз кетет. Ушул жерде отуруп, бири бирибиздин көңүлүбүздү оорутпай эле коелучу. «Улуу акыл, — дейт, — идеяны талкуулайт, майда акыл адамды талкуулайт», — дейт. Ушул жерде туруп, бизди канча адамдар карап турса, бири бирибизге асылып атабыз, бири бирибиздин көңүлүбүздү оорутуп атабыз. Маданият мына ушундан башталат. Колуңдан, тилиңден пайда жетсин, пайда жетпесе, жок дегенде зыян жетпесин, мына ушул маданият. Адамдардын көңүлүн көтөр, бул колдон келбесе, жок дегенде көңүлүн чөгөрбө, ошол маданият. Аркадан жакшы сүйлө, бул колдон келбесе, жок дегенде жаман сүйлөбө, ошол маданият. Технологияны өнүктүрүш керек, бирок маданиятты сакташ керек. Биз маданиятты сактаганга чоң салым кошпой атабыз. Салыштырып көрүңүздөр: Өзбекстанда кандай программа бар, «Руханий жаңыруу» деп, Казакстанда кандай программа бар, канча акча которулат. А бизде болсо «өлбө, жаным, өлбө» деген тармак, ушул маданият. Анан дагы бир нерсени айтып коеюн. Өткөндө бул жерде туруп бир депутатыбыз айтты: «Мамлекет башчысын сыйлоо дагы маданият, динде ушундай айтылган», — деп. Мен эми дин аалымы эмесмин, диний билимим дагы жок, бирок маалыматтарды карап көрдүм, ошондой нерсе бар экен. Чындап эле мамлекет башчысын сыйлаш керек экен. Мамлекет башчысы мындай турсун. Бирөө сага башчы болсо, колу буту кесилген кул болсо дагы, айтканын аткар, ошондо береке бар деген бир ушундай посылдар, постулаттар бар экен. Биз чындыгында ар бир президентке шылдың аттарды койгонбуз. Акаевка эмне деп койдук эле, Бакиевке эмне деп койдук эле, Атамбаевка, Отунбаевага, Сооронбай Жээнбековго эмне деген аттарды койдук эле. Бул адеппи, адеп эмес, мен билбейм. Бирок бир адам Нарында жүргөн экен, аты Алтымыш экен. Келиндери Алтымыш дебейт экен, 2.30 деп тергейт экен. Кыргыз улууну атын атабайт деле. Дүйнөлүк протоколдо да ошондой: мистер президент, мистер министр дейт. Биз болсо атасынын, анан өзүнүн бешигин терметип койгонсуп, атын, отчествосун айтып атабыз. Бул керек болсо орус маданияты эмес, бул советтик маданият. Башка дүйнөдө мындай нерсе жок. Акырын акырын өзүбүздүн маданиятка келели. Бирок бирдекени айтып коеюн: сыйлоо менен кошоматтын айырмасы бар, боштук менен жумшактыктын айырмасы бар, катуулук менен бекемдиктин айырмасы бар, сараңдык менен сарамжалдуулуктун айырмасы бар, ысырапчылык менен берешендиктин айырмасы бар. Эгерде бир акыйкатсыз же туура эмес багытта кетип атса, ошону бетине айтып койбосоң, жумшак жол мененби, маданияттуу жол мененби, анда сен тилсиз шайтансың деген да жери бар экен. Азыр абдан татаал чечимдер алдыбызда турат. Кемпир боюнча чечим келди кечээ. Мен ошон үчүн добуш берүүгө катышкан жокмун. Бул менин маданияттуу түрдө протест билдиргеним болчу. Бирок бир сөз бар экен: эгерде акыретте бирөөгө соогуңду бергиң келсе, анын күнөөсүн алгың келсе, жаманда жалган жалаа жап деп. Кудайга шүгүр, 2 күндөн бери мени катышыптыр, кворум кылып бериптир деп жалган жалаа жаап атат. Ошолордун баардыгына чоң рахмат. Эгерде ким ошолордун арасынан баштап берген болсо, мага келиңиздер, 10 000 сом белегим даяр. Рахмат сиздерге ошол жалган жалаңыздар үчүн. Анан дагы бирдекени айтайын. Мен президенттен чындап суранам, мамлекет башчыбыз адашпасын деп дайыма тилек кылам. Ал адашса, баардыгыбыз адашабыз. Кемпир боюнча ак да дебейм, көк да дебейм, туура да дебейм, туура эмес дебейм. Бирок бир сураныч: кичине жок дегенде 3-4 жылга мораторий кылбайлыбы? Анткени бул чечимди кабыл ала турган бизбиз, эртеге тарыхта кала турган бизбиз. Барып көзүм менен көрүп келбей сайын, документтердин баардыгын менен таанышып чыкмай сайын, ошонун чындык менен канчалык дал келет, ошону сверка кылмай сайын, берекелерим, чын чынына келгенде чечим кабыл алыш абдан оор экен. Ошол үчүн ушунча адамдардын жүрөктөрү ооруп атат. Түшүнүп атабы, түшүнбөй атабы, балким, алардын позициясы туура эместир. Бирок канча адамдардын назарынан калып туруп, ушул чечимди кабыл албай эле коелучу. Мен суранат элем мамлекет башчысынан, маданияттуу суранып атам. Биз шайладык эле, биз колдодук эле, дагы да колдойлу саясатыңызды, урматтуу биздин мамлекет башчыбыз. Атыңызды айткан жокмун, көрдүңүз. Ушул өтүнүчүмдү эки кылбай бир карап көрсөңүз. Анан ошого айтчу экен: жамандасаң, өзүңдүн атаңды, апаңды жаманда, акыретте сообуңду ошого бер деп. Мен чындыгында бир сын айтканда мактангым да келбейт, актангым да келбейт, даңктангым да келбейт. Бул дагы билген кишиге чоң, өтө чоң маданият болуп эсептелет. Эми дагы бирдекени айтайын. Бүт балекеттин баардыгы суздуктан болот экен, көңүл бөлбөстүктөн же болбосо аша чабуудан болот экен. Ушул жерде иштеп атабыз, эл журт бизге батасын берди. Аша дагы чаппайлы, кайдыгер да болбойлу. Анткени кайдыгерлик — бүт балекеттин тамыры. Досумдан коркпойм деп ашып барса, атып кетет дейт. Душмандан коркпойм, ашып барса, сатып кетет дейт. Эң коркконум кайдыгерлик дейт. Кайдыгерлер бар үчүн аткандар бар, саткандар бар. Ошон үчүн кайдыгер болбойлучу, алдыга жылаалы. Эми отура беребизби, тынччылык болсун деп туруп эле кол көтөрүп кете бербейли. Тарых өзүнүн баасын берет. Жашаганыбыз өтөт, жасаганыбыз калат. Аркабыздагылар, кечээ мен Кошубек Акназаровдун юбилейине Таласка барып келдим. Канчалык эл журт мактайт, сыйлайт, урматтайт. Анткени өзү кетти, бирок жасаган амалы калды. Ошон үчүн кадамыбыз, амалыбыз Жаратканга жаксын. Кудайым колдосун, коргосун, жолдосун, жүрөктө ыйман, жүздө нур болсун, арабызга ынтымак берсин. Баардыгыңызга ийгилик, береке тилейм. Чоң рахмат. Рахмат.